Чынында эле мындай лидерлер, саясатчылар ушундай учурда бири бири менен сүйлөшүп алып, стабилдүүлүк үчүн мындай ынтымакка келиши керекпи? Же болбосо ушундай бир бирөө оппозицияда, бирөө бийлик тарапта болуп талаш тартышты кандай багытта уланыш керек? Мамлекеттин мындан аркы стабилдүүлүгү кандай болот? Эгерде бир эки саясий күч, эки бир өнүгүүнүн бир альтернативалык бир жолдорун сунуш кылып турса, анан мамлекеттин өнүгүүсү үчүн ооба бизде талап кылат элек. Келе бириккиле дагы экөөнүн бир компромисстик бир вариантын алып чыгып, мамлекетти өнүгүүгө алып барыла деп. Анан ал эми бүгүнкү күндө биз эмнени көрүп турабыз? Коррупцияга баштан аягына чейин баткан, өзү президент башы менен ошол мыйзамсыз иштердин баарына жол берген президент жана ошол иштердин баарын ачыкка чыгарып аткан бүгүнкү президент экөө элдешкени кантип болсун мисалы? Эл эмне дейт? Атамбаевдин канча деген он деген саясатчыларды мыйзамсыз эркин ажыратып, аларды канча деген жылдарга жасалма иштер менен кестиртип, канча деген бир эле долбоордон 100 миллион долларлык жеген ичкен фактылар ачыкка чыгып атса, бүгүн кантип Сооронбай Шарипович ошол президент менен элдешкиге барат? Экинчиден, ооба, мамлекеттин туруктуулугу, өнүгүүсү биринчи орунда турат. Бирок мен ачык мына расмий билдирүү жасап коем, Атамбаевдин артынан ээчий турган калың эл да жок. Анткени Атамбаевдин ким экенин элге белгилүү болуп калды. Канча деген долбоорлордон, ири долбоорлордон канча деген акчаларды жегенин, канча деген мыйзамсыз иштерди жасагандарын баары четинен ачыкка чыгып атат. Демек ал жанагы уурдаган арам жол менен тапкан акчаларын тараткан күнү дагы эл бүгүнкү күндө акты карадан ажыратууну өзү билип калды. Ошол себептен мына азыр көрдүк, 5000 киши чогултам деген, анан 3000 киши чогултам деген, мына канча киши чогултканын, кандай жол менен алар келгендиги дагы, канча деген күчтөр мына бүгүнкү күндө биз кармап турабыз. Мисалы айтып атабыз, эй кой, сабыр кылгыла, мамлекетти тартип бузбагыла деп. Же болсо ушунча кыргыздын ырыскысын жеген адамдар эмне жоопкерчиликке тартылбайт деп бизге эл да талап коюп атат. Мисалы эмне себептен тиги Акаевди айтып атат, кайсы акчасына Рублевкадан үй салды, ал мага окшогон ишкер эмес эле деп. Эгерде чында эле ушундай ири ишкер боло турган болсо, Атамбаев далилдеп берсин. Турциядан бизнесин бар эле деп, кайсы жылдары банктар аркылуу канча миллион долларга келгенин, ушунча эле ири ишкер болсо, президент болуп турганда үйүн карагылачы. 10-жылдагы жанагы үйүнөн 6-апрелде алып кетип атканда үйүн кебитесин карагыла. Мына журналисттер ачык эле айтып атат, мына эмиректерин эле карагыла дейт. Мындай анча бай деле адамдын эмеси көрүнбөйт иштегеси деп. Андан кийин эле мына президент болгондон кийин эле хан сарай куруп эле ири ишкер болуп чыгып калбады беле? Ири ишкер боло турган болсо, кана фабрика заводдор иштеп канча салык төлөгөн, эмне продукция чыгарганын маалым бербейби? Коррупциялык иш менен ошондо эле алган завод фабрикасын бул сатып отуруп ушул күнгө чейин келди да. Президент болгондо эле байып жатып калды.